Таякем Жумамамбет бир күнү көкүлүнүн алдында көпөлөктөй кашкасы бар татынакай жээрде тайды жетелеп келип, короого байлады. Тегеренип чуркап жүрсөм, «Ушул тай мындан ары сенин тайың болот», — деди. Сүйүнгөнүмдү айтпа, баарын унутуп салып, эртели кеч эрмегим эле ушул тай болуп калды. Жанынан чыкпайм, чөп салам, суу берем, көкүлүн тарайм. Энесинен ажыраган бул тай да мага окшоп аябай жоош эле. Боюм жетпей, корукка чыгып алып минем. Мени тайлоо кылган таякемди мурдагыдан да жакшы көрүп калдым. Ойгонуп кетсем, тайэнем Аяткан менен чоң энемдин сүйлөшкөн үнү чыгып аткан экен. «Эне, энеке!» — деп бакырып, көйнөк турсасан сыртка атып чыгып, чоң энемдин кучагына куладым. Эмне болгонун билбейм, өпкө өпкөмө батпай солуктап, көп ыйладым. Энем байкуш тайэнем Аятканга бир көйнөк, Жума таякеме бир көйнөк ала келген экен. Анын куда кудагыйына тартуу кылган эң чоң белеги ушул болду. Элдин белин сындыра чапкан согуштун басылганына ашып кетсе 15 жылга аяк басып, айылдардын да, айылдарга окшоп адамдардын да акесте жашоо тиричилиги жыргап кете элек кез болчу. Энем 2 күн өргүдү. Жакшылап конок болгондун эртеси бешиктеги Шаршембегинин маңдайынан жыттап, келини Нурбүбү менен коштошту. Апам эмнегедир көптөн бери мага мынчалык эзилип, мынчалык өбөлөк эле. Отура калып, бооруна кысып кысып, жыттап жыттап алып, көпкө дейре кое бербей, бети башымдан өпкүлөп, денеси дирилдеп, денесинин дирилдегени денеме өтүп, өпкө өпкөсүнө батпай балактап, шолоктоп ыйлап атты. Менин да ыйлагым келип кетти, бирок мелтейип ыйлаган жокмун. Энем унчукпай карап туруп: «Кош эми, Нукен, биз жөнөйлү. Шаршембегиңди жакшылап бакка кылайын. Биз да Шакенең экөөбүз сага бат бат келип кетип турабыз», — деди да, кучакташып коштошту. Баарыбыз сыртка чыктык. Апам көз жашын чубуртуп: «Эми мындан ары мени койнуна алып жатпай, эртели кеч эркелетип өөп жыттабай, менин кантип жашап, кантип чоңоёрумду өмүр бою билбеген бойдон калаарын сезбегендей узатып кала берди». Бала менен энени туташтырып турган жип ушул жерден үзүлдү. Таякем Жумамамбет мен минип жүргөн жээрде тайды мингизип, мага энчилеп бергенин айтты. Таянем Аяткан ошондо биринчи жолу бетимден өөп: «Бара кой эми, жакшы адам бол, кагылайын, жетимчем», — деп, жоолугу менен томолонуп түшкөн жашын сүрттү. Жанына жакын жолотпогон таянемдин башымды көкүрөгүнө жөлөп, бетимден өпкөнүнө, өпмөк тургай көз жашылап жибергенине таң калдым. Ошентип тай минген бала ээрчиткен кемпир чет келтебектин сайылдай түшүп, арка үйүбүздөгү жолго чыкты да, улам карааны кичирейип, улам алыстап олтуруп, Жаңы Күч тараптан ары карай мунарыктап жаткан күн чыгыш жактагы боз закымга сиңип көрүнбөй калды. 3 жашымда ушул эле жол менен күн чыгыштан күн батышка келсем, эми мен, Кудай аман койсо, качандыр бир өз булутумдун арасынан кайрадан чыгыш үчүн күн батыштан күн чыгышты көздөй кетип бараттым. Ошентип чоң энем, мен, жерде тай үчөөбүз Ой Терскен деген жерге келдик. Сүйүнгөнүмдөн энемди ээрчип алып келе берген менен кеч киргенден тартып эле аябай жаман боло баштадым. Бул жердин кечи да мага чоочун эле. Көзүмө көрүнгөндүн баары эле чоочун. Чоочун кишилер, чоочун балдар, чоочун тамдар, чоочун балдардын баары эле сөөмөйлөрү менен мени көргөзүп, бирдеме деп шыбырап жаткансыйт. Көчөсү да көзүмө башкача көрүндү. Үйлөрү да, үйлөрүнүн терезеси да, эшиги да, анын бир кызыктай кыйчылдап ачылып жабылганы да чоочун. Үстүмө үйрүлүп түшө калып, кээде жетелеп, кээде көтөрүп, жалынып жалбарып жүргөн эжем Чөтү да чоочун. Ал тургай чоң энем да чоочун. Мага ошондо жерде тайдан башкасынын баары чоочун болчу. Жасагандары апамдыкына окшобойт, сүйлөгөндөрү тайэнемдикине окшобойт. Үргөн иттеринин үнү да башкача, короздору да башкача кыйкырып, тооктору да башкача кукулуктайт. Баарын таштап, ак кыштакка, апама гана кетким келип туруп алды. Мен ошондо чындап эле жолдо келатып, кокусунан адашып калып, чоочун короого кирип кетип, анан бурчтан чыга калчу иттер качан келип талап кетер экен деп алаңдап турган жетим күчүккө окшош элем. Чоочун үйлөрдү, чоочун короолорду абайлап карап, Ошол эле убакта балким, апам көрүнүп калбас бекен, апам көрүнүп калгай эле деп курган үмүт менен бир топко дейре тиктеп тиктеп алып, анан бейтааныш кишилердин карааны көрүнгөндө улутунуп, унчукпай тим болуп жаттым. Апамды эле көргүм келе берет, апам эле баргым келе берет. Ал түнү чоң энем коюнуна алып жатты. Мен биринчи жолу апамсыз жалгыз жаттым. Жатып алып үнүмдү чыгарсам, үнүңдү бас деп урушабы деп ойлоп, тескери карап алып, энем менен эжеме угузбай, чүмкөнүп алып, сызылып ыйлайм. Жанымда жаткандыктан ыйлаганымды баары бир энем билип койду. «Шакенбай, балекетиңди алайын, эмне ыйлап атасың, ыйлабачы», – деп бооруна кысат. Жалынып жалбырат, жашымды арчып, миң алекетке түшөт. Ан сайын өпкө-өпкөмө батпай ыйлайм. Эмне үчүн ыйлап атканымды өзүм да түшүнбөйм. Алгачкы күндөрү эмне үчүн апам биз менен келип жашабай, мени чоң энеме берип салып, өзү таекемдердикине калып калганын такыр эле түшүнө албай жүрдүм. Кечке сагынып, түн кирсе эле төшөгүмдүн ичине кирип алып, үн чыгарбай ыйлап жатып уктачу болдум. Көрсө, ушунун баарын Аяткан тайэнем жасаган экен. Кызын өрбүбүнүн башын осмонго байлагандан баштап эле, мындан ары балага обу жок башыңды сала бергениңди токтот деп, кызын тыйып салыптыр. Батма тайэнем менен тайэке тайэжеңелеримдин мага баягыдай үзүлүп түшпөй, салкын мамиле жасап калганы ошондон болуптур. Баланын көңүлү канчалык бат муздаса, ошончо жакшы. Канымгүл экөөбүз ушинтип сүйлөшкөнбүз. Бул жактан тезирээк көңүлү калса, өз жерине кеткенге ошончо жеңил болот деген экен тайэнем. Аятка менен Канымгүл экөөнүн ошол жашыруун сырын чындап эле Кудайдан бөлөк эч ким билбептир. Муну мага кийин, көз өтөөрүнө жакын калганда, маңдайымда олтуруп өз апам айтып берген эле. Бала куса болуп ооруп калбасын деп, өмүрү Кудайга калп айтпаган курган энем алгачкы жылдары мени ээрчитип алып, 30-40 чакырымдан ашуун жерди жөө жалаңдап басып олтуруп, апама учураштырып барып келип жүрдү. Биз эмнегедир ошондо биринчи жолу тайэкемдикине эмес, башка чоочун кишинин үйүнө бардык. Көрсө, апам баягы Осмон дегенге күйөөгө чыгыптыр. Сагынып, куса болуп, босогодон кулап түшчүдөй аттап буттап жетип барсам, апам мага баягыдай үзүлүп түшпөй, баягыдай элеп желеп болбой, муздак тосту. Кылган мамилеси да бир кызыктай өзгөрүп, такыр эле бөлөкчө болуп калыптыр. Балам деп батын албаганы, мурдагыдай өпкүлөп, көңүлүмдү көтөрүп, көкүлүмдөн жыттабаганы, анын ордуна ага тийбе, буга тийбе, аны алба, бул жерге олтурба деп улам улам тыйганы, ошентип атып улам эшикти тыңшап калганы, ким бирөөдөн корунуп, ким бирөөдөн тартынып, ким бирөөдөн жалтанып турганы, анан бат эле «Бара кой эми, кетип кал, энеңдин тилин алган жакшы бала бол» деп акырын шыбыраганы ыйлагымды келтирип, апамдын эмне болуп калганына такыр эле түшүнө албай, башым маң болуп жатты. Ал күнү жума тайэкемдикине жаттык. Апама эртеси да бардым. Барсам эле акырын «Жөн отур, аны кармаба, муну кармаба» дегендери жүдөтүп жиберет. Ошондо биринчи жолу көңүлүмдү муздак бир нерсе аралап өтүп, жүрөгүмөн кетпей туруп калды. Бара бара апама баргым келип турса да бара албай, барганга батын албай, ал турбай таарынып да калдым. «Нурбүбү эми мындан ары Осмондукунда жашайт. Сен эми чоң жигит болуп, энеңди багасың», – деди Аяткан тайэнем ошол күнү. Чоң энем мени апама алып барып келем деп, кеминде 2 күн мурда камынчу. Эртең жөнөйбүз деген күнү эрте жатып, эрте турабыз. Бой терскендин сайына келгенде маасысын шашпай чечип, мага карматып, жылаңайлак олтура калып, жонун тосот. Ал кел дегени. Барып жонуна минем. Энем ордунан туруп, бир колу менен тизесине дейре түрүп алган көйнөгүнүн этегин, түйүнчөгүн кармап, бир колу менен жонуна көтөргөн мени көчүгүмөн сүйөп, сайдын бут какшаткан муздак суусун кечип өтөт. Ээрчитип алып, айылыбыздан узап, 6-7 чакырым алыстагы Терек Суу айылынын дүкөнүнө токтойт. Терек Суунун дүкөнүндө сырты кумшекерге оонатылган, орогон какасы жок, жылаңач, курсагын жарып алып, ичиндегисин ширеңкенин чийи менен чукуп жеген сонун ак момпосуй бар. Энем чөнтөгүмдү ошол ак момпосуйга толтуруп алып, жолду ката алаксытып барат. Анан Ак Талаа айылындагы Үкүбаш акеникине жетип бир тынып, андан Жаңы Күчкө жетип бир тынып, андан жүрүп олтуруп, Чоң Келтебиктин сайын өрдөп, Кара Кыштактагы Торгой жезденикине жетип бир тынып, акырында Ак Кыштакты аралап. Баш аягы 30-40 чакырымдай жол басып келип, апам менен менин сагынычымды жазып, бир эки күн өргүп алып, анан кайра келген жолуна түшө берет эле. Ошондогу 4-5 жашар бала ээрчитип алып, узак жолдо кетип бараткан кемпир бүгүн кимдин эсинде калды дейсиң. Анан бир күнү эле бир тууган иним Шаршембек чарчап калганын уктук. Атайлап кабар беришкен жок. Чарчап калганын бир топ жылдан кийин ошол айылдан биздин айылга өлгөнгө келген бирөөлөрдөн уккандыктан, барып топурак салып, куран окута албадык. Көрсө, ошол кездери айылдын балдарын кызамык каптап, кыдырып эмдеп жүргөн доктур эки үйгө кирбей кетип, ошол эки үйдөгү эмделбей калган эки баланын экөө тең чарчап, 9 айлык болуп калганда бөбөгүм Шаршембек кайтыш болгон экен. Акырындап мен да чоңоюп, акыл эс кирген сайын өткөн күндөрүм унутулуп, көп нерсе эсимден туман тарагандай тарап, жок боло берди. Бара бара менин апама болгон сагыныч, кусам өчүп, анын ордун «Апаң Нурбүбү деген сени таштап кеткен, төрөгөндөн баштап эле ал сени бала катары караган эмес, ташбоор болгон» деген сөздөр алмаштырды. Мени апам эмес, энем багып чоңойтконун чөт эжем бассам турсам кулагыма куя берип, мен буга кадимкидей ишенип, муюп, Нурбүбүгө байланыштуу сөздөрдүн баары акырындап билинбеген ызага, жек көрүүгө айланып, жыл өткөн сайын апамды апа демек тургай, Нурбүбү деген атын уккум келбей калды. Бирок чоң энем түткөн жок. Кийин ойлосом, баары бир Кудай алдында күнөөкөр болгусу келбеген кемпир бала менен апанын ортосундагы жиптин учугу үзүлбөсүн, акыры бир күн бирин бири табышып алат деп, жердин алыстыгына карабай, унаанын жоктугуна карабай, мени апама үзбөй алып барып жүргөн экен. Ал кезде ат башынын айылдарына автобус каттай элек кез болчу. Анан бир күнү эле: «Эми мындан ары экөөбүз Нурбүбүгө барбайбыз, балам, анын балдары бар, өзүнүн үй бүлөсү бар», – деди энем. Ошондон кийин апама такыр барбай калдык. Мен бүгүн чөт эжемди күнөөлөй албайм. Ал кезде ал да жаш эле. Кара Чечекей эки бир тууганы Дүйшө менен Ормодон ажырап, жалгыз энеси менен калып, бул үйдүн мындан ары тукумун улап, көгүн көктөп, көчүн түздөп, көлүсүнө суу жүгүртүп кете турган жалгыз эркек бөбөгү мени ал жети өлүп жерде калса да эч кимге бермек эмес. Алгачкы күндөрү энем менен ага анча боорумду салбай, ойнобой, кол тийсе эле ырылдап, бөрү баласына окшоп өгөй көз менен тиктеп, ушаланып, туталанып турганымды көргөндө, жанын коерго жер таппай, жалынып жалбарып, жоошутуп, жумшартып, алдап соолоп, бул үй мага бөлөк бөтөн эместигин, бул үй деген менин өз үйүм экендигин, керек болсо ушул үйдүн ээси мындан ары өзүм экенин түшүндүрүш үчүн байкушум эмнелерди гана кылган жок дейсиң. Мен үчүн эжекем керек болсо отко да, чокко да түшүп, жеңеси Нурбүбүнү желмогуз кылып көрсөт десе, андан да жаман кылып көрсөтүш үчүн ошондо баарына даяр, баарына кайыл эле. Эжем бул тилегин тири шумдуктай аткарды. Жанын жанга чапкылап, канатын карга каккылап жүрүп, акыры мени апамдан кадимкидей бөлүп, алыстатып алды. Апамды канчалык бат унутсам, бул үйгө ошончолук бат алынаарымды ал эң сонун билген. Чынында эле ошентти. Эми ойлосом, бул жөн эле аялдардын ортосундагы бала талаш эмес, керек болсо сөөгүмө, жаныма ээ болуш үчүн болгон тагдыр талаш, балким, андан дагы зор, андан дагы маанилүү, мен түшүндүрүп бере албаган бир укмуш талаш болгон экен. Ошентип колдон колго өткөн балалыгым кара кыштак менен ак кыштак, кара менен ак, жаз менен кыш, тайэнелерим менен тайэкелерим, чогуу ойногон Нина кыз, чогуу ойногон балдар, апам эсимден далайга дейре кетпей, сагынтып, кусалантып жүрүп, акыры чөт эжемдин апам тууралуу айткандары, чоң энемдин мага болгон эбегейсиз сүйүүсү баарын жеңип, баарын унуткарып, баарын эсимден өчүрүп, жок кылды. «Жетим чаар ичеги болот», – дечү энем. Мен деген жетим эмесмин да, ошондуктан энем жетим деген сөздү мага эмес, башка бирөөлөргө айтып жатат деп ойлочумун. «Кантип чаар болот, жетим балдардын ичегисин көрдүң беле, эне?» – десем, «Көргөм», – дейт энем. «Омий, чын элеби?» – дейм. «Чын эле», – дейт. «Кантип көрдүң эле, курсагын жарбаса ичегиси көрүнбөйт да?» – дейм. «Жетимдердики көрүнөт, курсагын жарбаса деле сыртынан чаарайып көрүнүп турат», – дейт энем. Мен ары карап алып, энеме көрсөтпөй. Көйнөгүмдү өйдө түрүп, курсагымды карайын. Ичегим көрүнбөй эле турат. Көңүлүм жай. Жетим эмес балдардын ичегиси көрүнбөйт да, эне, дейм. Жетим эмес балдардын ичегиси көрүнбөйт, шаарда болбойт, деп коет энем. Эне, мен да жетим баланын ичегисин көргүм келип атат, дейм. О, куу тумшугум ай, дейт. Энем шуу үшкүрөт. Мен жатып алып, биздин көчөдө кимдин баласы жетим болду экен деп, Тактактын көчөсүнүн эң башында жашаган Абдыразак акеникинен ылдый жүрүп олтуруп, Кудеги акеникине чейинки балдардын баарын көз алдыман чукултуп, бирок бир дагы жетим таппай, Кейке менен Торулардын көчөсүнө өтөм. Аяктан да жетим бала таппайм, баары эле туяктай бүп бүтүн. Бирөөнүн оюн, сөзүн, ырын уурдап алса болор, бирөөнүн ишин уурдап алса болор, бирок бирөөнүн жетимдигин бирөө эч качан уурдап ала албас. Жетимдигин бекер берем деген күндө да аны ким алат? Анын кимге кереги бар? Ошол 60-жылдары жетимдерге жардам катары кийим кечени республиканын баардык мектептерине тараткан. Биз чындап жетим экенибизди биринчи жолу ошондо билгенбиз. Жүрөгүмдөн өмүр бою чыкпай калган ал окуяны эртедир кечтир мен да бир күнү айтмакмын, мен да бир күнү жазмакмын, менден кийин да бирөө айтаар, жазаар. Дегеним, ата энелүү балдардын баары бири бирине окшош болгон менен, дүйнөдө ата энесиз балдар бири бирине такыр эле окшошпойт экен. Бир күнү эле сабакта олтурсак, мектеп директору баштаган чоочун эки киши классыбызга кирип келди. Өңү оңуп бараткан жашыл шляпачан бирөө көтөрө кирген таңылчактан күрөң момосу үйгүрмө шымды сууруп чыгып, адегенде тоголок жетимдерге берилет, тоголок жетимдер барбы деп класс жетекчибизге кайрылды. Класс жетекчибиз класстык журналга сөөмөйүн такаган жерди директор агайга көрсөтүп, бирдеме деп шыбырагансыды. Директор: «Дүйшеев, барсыңбы?» – деди. Балдардын баары мени жалт карашты. «Келе кой, муну сага өкмөт бекер берип жатат», – деди. Таяк менен башка чапкандай ден дароо боло түшүп, эмне кылаарымды билбей турдум. Жаным айлан көчөгө атып, ичим сапырылып кетти. Кереги жок, албайм, албайм, мен деген жетим эмесмин, менин энем бар, деп өз үнүмө өзүм буулугуп, ызама батпай, китеп баштыгымды да албастан класстан атып чыктым. Үйгө кантип жеткенимди билбейм. Эч кимге көрүнбөй, эч кимге угузбай, көмкөрөмдөн жатып алып, буркурап ыйладым. Ошол убакта мектепти, класс жетекчимди, директор агайды экинчи көрөйүн деген көзүм жок эле. Баардык балдардын көз алдында бүт айылга айыбымды ачып салгансып, өзүмдү дүйнөдөгү эң эле таалайсыз, бактысыз сезип, белгисиз бир жактарга, эч ким тааныбаган, эч ким билбеген жактарга, эч ким жетим дебеген жактарга кетким келди. Менин бул абалымды ошол учурда бир да тирүү жан түшүндүрүп бере алмак эмес. Жетим деген сөз мага октой тийчү. Ушул сөздү уккум келбеген менен андан такыр качып кутула албай койдум. Эч кимге зыяны жок бир сөздүн айынан бети башым көгөргөнчө токмок жеп келген күндөрү курган энем кирээрге жер таппай, кепе тамдын ичине көз жашы менен кайгы муңун төгүп төгүп алып, мага тили да, колу да тийип кеткен күндөрү мен да буулугуп, мен да өзүмө батпай, акырын жылып чыгып, тамдын артындагы эски коргонго жөлөнүп алып, күн батыш жакты карап алып, Нурбүбүлөп муңканып ыйлаар элем. Ичимден Нурбүбү менин ыйымды уккай эле, угуп алып, батыраак эле келип алып кеткей эле деп тилечүмүн. Анткени апам Нурбүбү жашаган айыл ошол күн баткан тарапта болчу. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин «Агындылар» аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.